Николаевич, вам слово. Рахмат, Чыңгыз, урматтуу жарандар. Бишкек шаарынын аймагында коменданттык саат киргизилген убакта коомдук коопсуздуктун кырдаал туруктуу жана көзөмөлгө алынды. Туруксуздукту болтурбоо максатында Бишкек шаарынын ички иштер башкармалыгынын жана куралдуу күчтөрдүн өздүк курамы тарабынан коомдук коопсуздукту жана жарандардын коопсуздугун камсыздоого багытталган иш-чаралар жүргүзүлдү. Бишкек шаарынын аймагында коменданттык саат учурунда жалпысынан кармалган жарандар тууралуу. Бишкек шаарында аймагында коменданттык саат учурунда коомдук коопсуздукту сактоо максатында кечки саат 20:00дөн эртең мененки 07:00гө чейин Бишкек шаарынын ички иштер органдарынын кайгылуу иштерин алып кызматкерлери кайгылуу иштерин алып барышты. Коменданттык саат жарыялганына карабай коюлган талаптар баш ийбей, көчөдө жүргөн 195 адам, анын ичинде 163 эркек, 14 аял, 6 жашы элек өспүрүмдөр Бишкек шаарынын райондук ички иштер башкармалыгына алынып келинип, өздүктөрдө аныкталып, териштирүү иштери жүргүзүлдү. Алынып келинген жарандардын ичинде 18 чет өлкөлүк жаран болду. Ленин району боюнча өзгөчө кырдаал учурунда коменданттык саат учурунда кечки 25 марттын 2020 жылы саат 20:00 чамасынан 26 март саат 07:00 чамасына чейинки убакытта коменданттык саатына бузуп түшкөн жалпысынан 56 адам кармалды. Анын ичинде 7 аял, 49 эркек, алардын ичинен жашөспүрүмдөр жок. 2 чет элдик жараны өздүгү аныкталбагандар. Аларга 31 протокол түзүлүп, 25 өздүгү такталып кое берилди. Свердлов району боюнча жалпысынан 60 жаран кармалган. 6 аял, 54 эркек, алардын ичинде 2 жаш өспүрүм жана 4 чет элдик жараны. Бардыгы протокол түзүлүп кое берилди. Октябрь району болсо 37 жаран кармалган, 1 аял, 36 эркек, алардын ичинде 1 жаш өспүрүм жана 3 чет элдик жараны. 36 жаранга протокол түзүлгөн. 2, анын ичинде экөө сотко жеткирилди. 1 май району боюнча 46 жаран кармалган, 42 эркек, алардын ичинде 1 жаш өспүрүм жана 9 чет элдик жараны. Бардыгына протокол түзүлүп кое берилди. Бишкек шаарынын аймагында өзгөчө кырдаал учурунда коомдук коопсуздукту сактоо максатында бардыгы болуп 120 пост коюлду. Алардын ичинен чоң блокпосттор 15, санитардык карантиндик посттор 26, кичине блокпосттор 76. Андан тышкары Бишкек шаарынын аймагында райондор аралыгында жөө патрулдар коюлду. Ленин району боюнча 20, Свердлов району 15, Октябрь району боюнча 30, 1 май району 25. Бишкек шаарына тургундарына кайрылуу кылат элем. Жергиликтүү тургундарга күндүзгү убакта коомдук жайларга жана көчөлөргө чыкпоого суранабыз. Себеби Бишкек шаарынын ичинде дезинфекциялоо иштери жүргүзүлүп жатат. Ошондой эле Осмонкула, Жибек жолу көчөлөрүнө атайын санитардык карантиндик зона киргизилет. Себеби көрсөтүлгөн көчөлөр андан тышкары азык-түлүк жана медицина каражаттарын ташыган автоунаалардын жүрүшүнө уруксат берилет. Жогоруда айтылган кызматкерлер кызматтык көбөлүгүн же болбосо тастыктоочу иш кагазын көрсөтүү абзел. Чыңгыз, эгер эмелер болсо, уважаемые граждане, уважаемые жители города Бишкек, значит, хотел бы предоставить информацию за 25 марта 2020 года. Как вам всем известно, 25 марта с 20:00 до 7:00 26 марта был введен комендантский час. Значит, в ходе обеспечения комендантского часа за различные нарушения комендантского часа было задержано 195 человек, из них 163 мужчина, 14 женщин, 6 несовершеннолетних подростка.
из этих 195 человек 18 граждан и иностранного государства. В основном это студенты, прибывшие из Пакистана и Индии. Вот. По Ленинскому району было задержано всего 56 человек, из них 7 женщин, 49 мужчин. По Свердловскому району было задержано 60 человек, из них 6 женщин, 54 мужчины. По Октябрьскому району было задержано 37 человек, одна женщина, 36 мужчин. И по Первомайскому району было задержано 42 человека, из них 42 все мужчины. Значит, на сегодняшний день я бы хотел обратиться к нашим гражданам, к нашим жителям города Бишкек. Хотелось бы отметить, что на сегодняшний день ситуация с распространением стоит очень остро, поэтому я бы всех призвал, жителей города Бишкек, находиться у себя дома, не подвергать себя опасности заражения вирусом. Вот. В связи с чем район, ограниченный улица Ахумбаева, Молодой гвардии, бульвар Молодой гвардии, 7 апреля, Османкула и Джибек-Джолу создана карантинная зона, в которую как пешеходам, так и автомашинам въезд запрещен в связи с тем, что в данном районе проходит дезинфекция. За исключением госслужащих, работников органов здравоохранения, сотрудников силовых структур, правоохранительных структур, банковской системы, а также сотрудников компаний, обеспечивающих продовольствием, медицины, и также фармкомпаниям, сотрудникам разрешен въезд по удостоверениям либо другим документам, удостоверяющим личность и их принадлежность данной категории работников. Алмаз Кадырмович, это единственный вопрос тоже. Многие жалуются, что не пропускают машины с продовольствием, например, из канта, молочные продукции и другие виды продуктов, которые должны завозиться в город Бишкек. Значит, я подписал буквально приказ час назад о безотлагательных мерах по обеспечению продовольственной безопасности на территории города Бишкек, где, в приложении у нас указано, наши бизнесмены, наши предприниматели для их удобства могут заезжать как в город Бишкек, так и в карантинную зону внутри города Бишкек через следующие посты. Это Алыкулова, День-Сайпина, Васильевский тракт, дача Достук, Молодая гвардия, Объездная, Хурманджан Датка, Объездная, пост Киршолк, 7 апреля Тухамбаева, Хожобергенова, 50 лет Победы, Хожобергенова, Семетей, а также селекционная АЗС. Данный приказ, я насколько знаю, что в ближайшее время будет опубликован в средствах массовой информации с предложением, где могут наши бизнесмены, а также предприниматели ознакомиться с этим приказом. Также вопрос по транспортировке медицинских работников. Как этот вопрос решается? Они не могут вечером добраться до дома. Еще раз. Вечером до 8 часов они же должны попасть в дом. Да. И многие медицинские работники не могли, оказывается, попасть. И для них какая-нибудь будет транспортировка? Значит, мною было подписано письмо в аппарат правительства, где бы мы обращаемся с целью минимизации количества государственных служащих, также муниципальных, вот, в связи с тем, что с введением чрезвычайного положения, поэтому также было указано на то, чтобы государственные органы, осуществляющие деятельность во время чрезвычайного положения, смогли организовать доставку своих сотрудников на рабочие места, а также после окончания рабочего дня на дом. И такой вопрос еще. Сеть аптек не могут между районами перевести свои лекарства, например, чтобы обеспечить лекарствами между этими аптеками? Да, мы, рекомендовали Министерству здравоохранения
значит, обратиться в наш адрес с запросом, чтобы от каждой фармкомпании по одной машине нам дали, мы предоставим им пропуск для беспрепятственного движения внутри города Бишкек, а также выезд за пределы и обратно в Бишкек. И до этого писали, что поставщики еды не могут доставить свою продукцию в связи с тем, что они не могут получить пропуск. Значит, этот вопрос уже решен? Да, этот вопрос решен. Значит, в связи с техническими были неувязки, значит, типографическим способом очень поздно вчера было, значит, напечатаны пропуска, значит, уже процесс выдачи уже начался. Спасибо. Уважаемые телезрители, радиослушатели, вы в прямом эфире услышали и узнали о последних действиях со стороны комендатуры города Бишкек из уст заместителя министра внутренних дел Оразалия Алмаза Кадырмаевича, коменданта города Бишкек. Вы нас смотрели в прямых эфирах телеканалах ЛТР, КТРК, Лата-24, Ош ТВ, НТМ, на радиостанциях Биринчи радио, Кыргыз радиосу, ЛФМ, также через официальный YouTube канал телекомпании ЛТР и в социальных сетях в Фейсбуке, Кыргыз өкмөтү и социальное правительство. Урматтуу телегөрүүчүлөр, радио угармандар, сиздер республикалык штабтын пресс борборунда Бишкек шаарындагы комендатура кылып жаткан иштер боюнча маалымат ала аласыздар. Бизди түз эфирден ЛТР телеканалы аркылуу, КТРК, Ала 24, Ош ТВ.